Arbağızlar efirde Uş Prim telekanalında jaŋılıktardın toluktalgan çıgarılışı studiyada Nıyas Aşmatov algach bugünkü günge alınğan maanilüü habarlardan kıskaça türmök. Евро биримди Кыргызстанга 23 миллион евро бөлөт. Мамлекеттик сатып алуулар боюнча мыйзам максатына жеткен жок. Мындай пикирди депутат Улан Примов айтып чыкты. Төрт айлык өкмөттүн башчылары үчүнчү ирет шайланат. Ош облусунун аймагындагы окуучулар үчүн облустук чек ара кызматы ачык эшик күнүн уюштурду. Кыргызстандын тышкы иштер министри Ерлан Абдылдаев жана Европа биримдигинин эл аралык кызматташтык жана өнүктүрүү боюнча жогорку комиссары Немен Мимица Брюссельде Кыргыз Республикасына гранттык каражат бөлүү тууралуу эки келишимге кол коюшту. Евро биримдик Кыргызстандын сот системасын реформалоого 12 миллион евро. Республиканын айыл аймагын комплекстүү өнүктүрүү боюнча долбоорун алкагында Жалал Абад облусун өнүктүрүүгө 10 миллион евро бөлөт. Эскерте кетсек, документтерге Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаевдин Бельгияга иш сапарын алкагында кол коюлду. Мамлекеттик сатып алуулар боюнча мыйзам максатына жеткен жок. Мындай пикирди Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примов мамлекеттик сатып алуулар системасы боюнча маселелерди талкуулаган жыйынында билдирди. Эл өкүмүнүн айтымында мыйзамдын негизги максаты коррупциялык схемаларды жоюу, ачык айкындык болуп эле. Бирок азыркы мамлекеттик сатып алууларда коррупциялык элементтерге жол берилип жатат. Электрондук түрдө каттоо жүргөнү менен акыркы чечимди комиссиялык топ каалагандай чыгарат. Эсептөө палатасынын маалыматына караганда жер жерлерде капиталдык курулуш башкармалыктары тарабынан мыйзам бузуулар көп. Мамлекеттик сатып алуунун эрежелерин көбүнесе мамлекеттик ишканалар бузат. Бул өз кезегинде сапатсыз имараттардын курулушуна түрткү берүүдө, дейт эл өкүлү. 2015 жылдын жыйынтыгы менен 2016 жылды салыштыра турган болсок 40%га жалып көбөйүп атат. 40%. Бул эмнени билдирет? Адыл эсеч. Демек, нааразычылык бар. Демек, дагы деле коррупциялык элементтер проявляется. Малай районунда Үлөй айыл өкмөтүндө спорт зал. Сметасы 15 миллион. Бирок занижена стоимость на 37%, почти 40%. Эртең ал спорт зал курулат. Ал жерде мен эч кимди лоббировать этип же баякына кызыкчылыгым жок, урматтуу депутат. Сапатына өзү стоимость 15 миллион болсо 40%га түшүрүп атса ал спорт зал эртең күнүнүн сапаты кандай болот? Бул бир гана факт, а калган фактыларды баардыгыбыз мына интернет аркылуу көрүп атабыз жер жерлерде. Кылсак да акыркы чечимди человеческий фактор эмес, мүмкүн болушунча ошол компьютер техника аныктап сунуштап берсе. Компьютер аныктап сунуштап берип атат бизде, бирок акыркы чечимди комиссия кабыл алып атат. Так кандай кылып кабыл алып атат баардыгыбыз билебиз. Жогорку кеңештин депутаты Алмамбет Шыкмаматовго карата кылмыш иши козголду. Бул тууралуу башкы прокуратурадан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Шыкмаматовго Эсеп палатасында аудитор болуп турган учурунда тендер өткөрүүдө мыйзамдарды бузган деген күнөө тагылууда. Буга байланыштуу Алмамбет Шыкмаматов менен катар Эсеп палатасынын бир нече өкүлүнө кылмыш кодексинен коррупция жана кызматтык жасалмачылык беренелери боюнча иш козголду. Башкы көзөмөл органдын маалыматы боюнча 2011 жылы Эсеп палатасы кызматтык автоунааларды сатып алуу боюнча тендердик комиссия түзгөн. Бул комиссиянын мүчөсү болуп Алмамбет Шыкмаматов да кирген. Комиссия мамлекеттик сатып алуулар боюнча мыйзамды бузуп, тендер өткөрбөстөн кызматтык унаалардын жеке жактардан сатып алган. Сатып алынган унаалардын бири Шыкмаматовдун жубайына катталганын прокуратура маалымдады. Мыйзамга дал келбесе да өлкөдөгү 4 айыл өкмөттүн башчыларын шайлоо 3-үнчү ирет өткөрүлмөй болду. Борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришкендей, Жалал Абад облусундагы Кара Суу айыл өкмөтүнүн, Ош облусундагы Бүлөлүү жана Шарк айыл өкмөттөрүнүн, Ысык Көл облусундагы Төрткүл айыл өкмөтүнүн башчыларын шайлоонун 3-үнчү айлампасын өткөрүүгө уруксат берилди. Бирок кандай негизде чечим кабыл алынганы азырынча белгисиз. Мыйзам боюнча депутаттар айыл өкмөт башчыны 2 ирет шайлай албаса, БШК президентке кайрылып айылдык кеңешти таратууну жана жаңы шайлоо дайындоону сурашы керек. Аталган айыл өкмөттөрдүн башчыларынын шайланбай жатышына депутаттардын толук келбей, кворум жок экени себеп болууда.
Жогорку кеңеш жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында шайлоолор жөнүндө мыйзам долбоорду биринчи окууда кабыл алды. Жаңы мыйзам долбооруна ылайык айыл өкмөт башчылары эл тарабынан түз шайланат. Анын демилгечиси Республика Ата Журт фракциясынан депутат Кенжебек Бокоевдин айтуусунда өзгөрүү жергиликтүү бийлик башчыларын жемкорлуктан арылтып, кылмыштуу топтордун бийликке келишине тоскоол болот. Ошондой эле мыйзамда айыл өкмөттөрдүн мөөнөтүн 4 жылдан 5 жылга узартуу жана талапкерлердин милдеттерин күчөтүү каралган. Учурда айыл өкмөт башчыларын айылдык кеңеш депутаттары шайлашат. Акыркы шайлоодо бир нече аймакта шайлоолор жаңжалдар менен коштолду. Карасу районунун Нариман айыл өкмөтүнө нааразы болгондор бүгүн Ош шаарынын жалпы малымдуу каражаттарынын өкүлдөрүнө атайын жыйын өткөрдү. Ага ылайык 58 жаштагы Нариман айылынын тургуну Саламатхан Кочукарова дээрлик 10 жылдан бери турак жай курууга жер тилкесин ала албай убара. Маселе эмнеде? Гүлмайрам Рахманбердиева айтып берет. Долго пенсия алабыз. Биздин хожоинге ашык унап кел деген мен ашакка хат жазганымдан кийин. Бул үй бүлө 10 жылдан бери балдар үчүн турак жай салууга жер тилкесин ала албай келет. Анын артынан өлкө башчысына чейин кат жазууга мажбур болушкан. Президенттин жер бересин деген буйругуна карабай дале максаттары орундала элек. Маши Гафуров Ибрагимжанга качанды буягада мана Нариман айыл өкмөтүнүн мурунку жетекчиси Ибрагимжан Гапыровго качан биз арыз таштаганбыз. 10 жылдан ашты. Ошондон бери ана берем, мына берем деп эле жүрөт. Мына жыгач тактайларыбызды деле алып койгонбуз. Токтом чыгарып беришкен, бирок жер жок. Буга чейин колунда акчасы барлар алып бүтүштү. Пул бергенлер алыпты. Ама эле биз пулубуз жок. Мана жыгач тактайларыбызды алып койганбыз. Нымаларыбыз бар, лекин чекибиз жок. Учурда 5 үй бүлө бир үйдө күн кечирип келет. Жолдошу Мурадилжан Качкоров экинчи топтогу майып, ал эми балдары ар ким өз үй бүлөлөрүн багып күн кечиришет. Бир тар үйдө 20 киши болгондуктан өзгөчө жаш балдар ортосунда да ар түрдүү уруш талаштар тынымсыз болуп турат. Үйбүз болушун кактайбыз. Үйдө 20 тардан болуп кыйналып жашайбыз. Отдельно болуп чыгып кетсек жакшы болот. Мындай жер тилкесине зар бир эле Кочкоровтордун үй бүлөсү эмес. Нариман айылында жалпысынан 1600 түтүн үй болсо, анын бир топ үйүндө абал ушундай. 30 жаштагы Шахноза Алимова да 4 баласы жолдошу менен кайын журтунун колунда. Биз айылабызда 15 киши жашайбыз. Биздин үй бүлөдө да 15 киши жашайбыз. Жер алууга 2005 жылы арыз таштаганбыз, бирок ал документтер жоголуп кетиптир. Жакында кайрадан жасап берип жер ала албай жүрөбүз. Архивтен чыкмады. Маселе боюнча Нариман айылынын башчысына кайрылганыбызда ал биз 4 жылда бир комиссиянын кароосу менен жарандарга жер алууга токтом чыгарып беребиз деп билдирет. Маалыматка караганда 2014 жылы айыл боюнча 435 атуулга жер тилкесин берүү чечимдери чыккан. Ага ылайык 200 атуул Ачы массивинен чек алышкан. Ошол токтом чыккан атуулардын арасында Кочкоровдун 2 баласы үчүн да токтомдор бар. Кезек менен чек бөлүп берип жатабыз. Баарына бир учурда берилбейт экен да. Мына Нариман айылынан беребиз деп корорун берген халыгеча ал энди шеке-шеке өлчө берер экен. Дал ушундай жер талашуунун айына Нариман айыл өкмөтүнүн мурунку башчысы Ибрагим Гапаров соттолууга чейин барып, өз жумушунан бошотулган эле. Учурда айыл өкмөткө жаңы жетекчи келген. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Прим жаңылыктары. Ош шаарынын Борбордук көчөсүндө жайгашкан номер 264 көп кабаттуу үй авариялык абалда. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жашоого жараксыз деп бааланып, мына жашоочулардын чыгуусу талап кылынып келет. Бирок мында туруктуу жашагандар пенсионерлер болгондуктан батирге чыгып турууга мүмкүнчүлүгү жок экендигин билдиришет. Аргасыз жашап жаткан шаар тургундарынын абалынан Сымбат Абдакимова кабар алып келген. Номер 264 көп кабаттуу үй 1960 жылы курулган. Жалпы 42 батир бар. Мында 15 чукул үй бүлө гана туруктуу жашабаса, калгандарында студенттер ижарада турушат. Андыктан жер түрө учурунда кооптонгон туруктуу жашоочулар жергиликтүү бийликке кайрылышкан. Бирок алар тарабынан конкреттүү чара көрүлө элек. Ар жылы жазга чейин келет, анан кийин бол токтоп калышат. Эле мынышпайт да, жыйынтыгы жок. Инфекциядан келет аяктар. Былтыр мэрия катуу күрүш жасады, эмне болду билбейм. А биз эми азыр эми жылда эмчилер келген сайын биз коркобуз. Катуу жер титирөт экен, мындай экен, 9 балага чейин болот экен, тебүүтү бизге кабар берген да. Анан кээде коопту. Карап турсаң, кичине болсо деле өз ойлонуп калабыз. Эми азыр үйрөнтө эле калды мындайдачы, чынында бала чага деле үйрөнүп калышты.
Kadde yugurup çıkıp öyle birin şeyler Allah olsun. Özgöçö Kırdaaldar Ministerliği köp kabattı uydu 2008 yılkı jer titirөөдөн улам жашоого жараксыз абалга келгендигин тастыкташкан. Жашоочуларга ар жылы эскертүү берилип түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келет. Бул боюнча ошол кийин 2011 жылы мамлекет тарабынан акча бөлүнүп ошону капитальный ремонт кылып ошол темир менен усилитетилген ошол швеллер менен эки тараптуу. Бирок андан бери дагы ошол жанагы кайталанып болуп жаткан жер титирөөлөрдүн кесепетинен алды эле ошол өтө көп мындай жардамын бере албай келди да. Мамлекет тарабынан 2009 жылы жашоочуларга 390 миң сом сууда берилген. Анын 155 миңине канализация системасы бүткөрүлгөн. Ал эми калган 335 миң акчаны жашоочулар 10 миң сомдон бөлүп алышкан. Айтымдарына аны оңдоп түзөө иштерине жумшашкан. Курулуш баштоо үчүн үйлөрдү бошотуу керек. Бирок көчүп кетүүгө туруктуу жашаган пенсионерлердин мүмкүнчүлүгү жок. Алар батирде жашап, ижара акысын төлөөгө акчасы жок экендигин айтышат. Себеби дегенде бул жерде пенсионерлер бар, көп балалуулар бар. Азыр эле бир мына немелерге да неме кылдым, 3000 сом пенсия алат. Карылык боюнчачы бир орус аял. Аны чыгарсак квартирага, азыр квартиранын бир айлык арендасы 5000ден 10000ге чейин. А бул 3000 пенсиясы ол арендасына береби, жеген ичкенге береби, ушул үчүн эле булар эч жака чыкпай өлсө өлөбүз деп эле жатат да бул жерде неме кылбай. Ал эми жергиликтүү бийлик өкүлдөрү маселени чечүү үчүн аракеттер көрүлүп жаткандыгын билдиришет. Айтымдарында бул жерге эч ак эле инвесторлор тарабынан жаңы үй курулмак. Буга чейин келген инвесторлор бир бөлмөлүү шарты менен 5 кабаттуу үй куруп берүүгө макул болушкан. Бирок жашоочулардын бири батирин улай компьютердик клуб куруп алгандыктан анын бузулушуна компенсация катары 40-50 миң доллар талап кылган. Ушул маселенин айынан келген инвесторлор имарат куруудан баш тартышкан. Дагы инвестор тапсак, дагы ошол эгер бардыгы макул боло турган болсо, инвестор ошол бир комнатасын ордуга бир шарты бар жакшына үй берем деп условие коет. Азыркы күндө биз ошол үйүн тургундарына бизге турак жай департамент кайрылса болот, ошол жерде биз ипотека шарты менен жардам беришибиз мүмкүн. Ош шаардык мэриясы бул жерде жашагандар жаңы үй алууну кааласа ипотекалык негизде батир берүүгө көмөк көрсөтөөрүн билдиришет. Бирок жашоочулар бул маселенин жакынкы жылдары чечилүүсүнө ишенишпейт. Айтымдарында 2009 жылдан бери ар жылы ушул айларда көйгөйдүн козголуп коймою адат болуп калды. Сымбат Абдакимова, Самат Сайдамат уулу, Таир Аматжан уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Бүгүн 17 февралда Ош шаарына жаңы вице-мэр келди. Эми шаардын курулуш жана муниципалдык менчик тармагын Зулимов Шакир Мулашевич жетектейт. Тиешелүү буйрукка шаардын мэри Айтмамат Кадырбаев кол койду. Зулимов буга чейин Ош шаардык кеңештин төрагасынын орун басары болуп келген. Шаардык кеңешке чейин Ош шаардык мэриянын коррупцияга каршы күрөшүү башкармалыгын жетектеген. Анда мурда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысынын орун басары болуп эмгектенип, ардактуу эс алууга узатылган. Зулимов 2010 жылдагы июнь окуясында оор жаракат алып, 2015 жылы мамлекет тарабынан 3 бөлмөлүү батир берилген. Баткент шаары башка аймакка көчүрүлөт. Бул тууралуу облус жетекчилигинен билдиришти. Маалыматка караганда жаңы шаар куруу үчүн Кара Булак айыл аймагынан атайын 100 гектар жер бөлүнгөн. Ал жерге облустук, райондук администрациялардын имараттары курулат. Учурда курулуш иштери боюнча долбоорлордун негизинде иш жүрүп жатат. Азыр болсо кезек дүйнөдө болуп жаткан соңку кабарларда. Мекенди сүйүп ага кызмат кылуу мектеп жаштан башталышы керек. Дал ушул максатта мамлекеттик чек ара кызматынын Ош облустук башкармалыгы окуучулар үчүн ачык эшик иш чарасын уюштурду. 23 февраль мекенди коргоочулардын күнүнө карата демилгеленген саамалыкка Өзгөн, Араван жана Ош шаарындагы мектептердин бүтүрүүчү класстардын окуучулары келишти. Иш чаранын жүрүшүнөн кененирээк кийинки материалда сөз болот. Мамлекеттик чек ара кызматынын Ош облустук башкармалыгындагы аскерлердин жашоо турмушу менен таанышуу максатында 2 район жана Ош шаарынан 160 ашуун окуучу келди. 20-24 аскер бөлүгүнүн өздүк курамы бүтүн чогулуп, ачык эшик күнү Кыргыз Республикасынын гимнин ырдуу менен салтанаттуу башталды. Чек арада баңгизатты кармоо аракети кандай жүрөрүн көрсөтүү максатында бул жайга атайын үйрөтүлгөн иттер да алынып келинген. Андыктан чек арада чоң күч болуп берген иттер бул жолуда унаадан маңзатын издеп таап, душманды алыска качырбай колго түшүрүп беришти.
Окуучулардын бүйрүн кызыткан дагы бир көрүнүш бөөрүү атайын даярдыктагы отряддын аскерлеринин көрсөткөн өнөрдөрү болду. Кирип келген душмандын жолун тосуп чыккан жоокерлер аскердик жашоодо өздөштүргөн мүмкүнчүлүктөрүн тартуулашты. Окуучулар үчүн бул күнү чек арада колдонулуучу курал-жарактар, аскер техникалары көргөзмөгө коюлду. Мекен сакчылары тарабынан жүргүзүлүп жаткан иш-аракеттер, жараткан ийгиликтери менен жакындан таанышкан өспүрүмдөр өздөрүн кызыктырган суроолоруна жооп алышты. Аскердик жүрүштөрдү көрүп, патриоттук сезимдерибиз ойгонду. Жана дагы биз ошол мектепти бүткөндөн кийин буйруса, аскердик кызматыбызды аткарганы патриоттук сезимдер ойгонду. Мурда бизге өзүбүздөн чоңдор айтышчу, аскердик кызмат ал жерде дедовщина бар, урбайт, урат деген сөздөр болчу. Эми биз бул жерде бул нерселерди көргөндөн кийин оюбуз оң жакка бурулду. Негизинен өзү чек арасында эркектер иштейт. А биз аялдарды дагы көрдүк да, алар ушундай патриот, өздөрүнүн духу менен биздин мамлекетибизди коргойбуз деп ушундай жүрүшкөн экен. Мен да ушундан таасирлендим. Мен да келечекте ушул аялдардай болгум келет. Атамекенимди коргогом. Ачык эшик иш-чарасын өткөрүүнүн негизги максаты өспүрүмдөрдү мекенди сүйүүгө жана жаш курагы жеткен уландарды армияга келүүгө үндөө болуп саналат дешет уюштуруучулар. Ал эми окуучуларды баштап келген мугалимдер жаштарды аскер жашоосу менен жакындан тааныштыруу, мекенди коргоочулардын кийинки муунун тарбиялоого чоң түрткү берет дешет. Бүгүнкү көргөн нерсеси эң чоң таасир берди деп ойлоймун. Себеби бүгүнкү мен өзүм практикада көргөн 40 жыл мектепте иштесем, бүгүнкү мезгилде ушул бир көрүү менен биздин балдардын 80%, 80% ушул мекенди коргоочу болушту өзүнчө кумсап, өзүнчө ошондой болууга, ошолорго карап түздөнүшкө аракет кылышты баштады деп ойлойм. Окуучулар үчүн ачык эшик майрамы жыл сайын отряддын деңгээлинде өткөрүлүп келген. Бирок бул жылы облустук башкармалыктын деңгээлинде уюштурулууда. Анткени менен бир күндөгү иш-чара жаштарды патриоттуулукка тарбиялайт деп айтуу кыйын. Андыктан чек арачылар мезгил-мезгили менен жер-жерлерде жаштар менен жолугушуу иштерин жүргүзүп келишет. Райондордо, шаардарда чек арачы, жаш чек арачы класстарды ачканбыз. Ошол жерде ушул иш-чараларды биз өткөрүп жатабыз. Бүгүнкү күндө чек ара заставалардын жакын жайгашкан мектептерде чек ара заставалардын орун басарлары жана офицерлери барып, агайлардын, эжекелердин суранышы боюнча бир канча ушундай патриотизм боюнча иш чараларды өткөрүп жатат. 1-марттан баштап Ош облусунда жазгы аскерге чакыруу башталат. Демек бул жолку саамалык уландардын өз мүмкүнчүлүгүн баалап, туура чечим кабыл алышына түрткү бериши ыктымал. Кенжебек Маматсадыкова, Таир Аматжан уулу, Ош Берим жаңылыктары. Бүгүн бүткүл дүйнөлүк мээрим күнү. Ага ылайык Ош шаарында кайрымдуулук баалы өткөрүлдү. Кечээнин максаты шаардагы балдардын реабилитация борбордун имаратын оңдоп түзөөгө каражат топтоо болуп, кайрымдуу инсандар үчүн марафон өткөрүлдү. Учурда бул борбордун дарылануудан өтүп турган 100 ашык ар түрдүү диагноздагы балдар бар. Андыктан ансыз да мүмкүнчүлүгү чектелген өспүрүмдөргө тиешелүү шарттарды түзүп берүү керек. Уюштуруучулардын айтымында балдардын реабилитациялоо борборунда суу менен дарылоочу бөлмө жок. Андыктан бул жолку уюштурулган марафондон түшкөн каражат мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды суу менен дарылоочу аппараттарды алууга жумшалат. Для создания условий работы. Биз мүмкүнчүлүгү чектелген балдар дарыланган жердин шарттарын оңдоо максатында бул иштерди уюштуруп жатабыз. Анткени алардын шарты абдан жаман, жаңыдан оңдоп түзөөгө муктаж. Ош шаарындагы балдардын реабилитациялык борборунун өзгөчө жуунуучу бөлмөлөрүндөгү абал абдан начар. Андыктан бардык шарттарды алмаштыруу талап кылынат. Ошол максатта кайрымдуулук иш-чарасын уюштуруп жатабыз. Водные процедуры идёт, конечно. Сиздерге окуп жеткирмекчи болгон кабарлар топтому мына ушулар болду. Ал эми алдыда эртеңки күндүн аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышып аласыздар. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча амандыкта болуңуздар.